Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын көрүүчүлөрү. Адаттагыдай эле баягы дайыма тарткан унааларга кезек келип калды. Мына ушинтип 2022-жылга дагы өтүп калдык. Ош Чапалак унаа базарында абал ушундай. Кар деле жаайын дебейт, туугандар. Мына жерде жигулилер тизилип турат, көрүп атасыздар. Адам көп бүгүн. Элдин баары эс алууда жүрүшөт азыр. Мына сешкадан сурап коеюнчу, туугандар, аралаштырып эле тарта берейин. Адаттагыдай видео лайктан басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Чыгып кетип экен. 97-жылкы экен бул. Так, номерларды көрдүңүздөр. Сатылдыбы, ака? Канчага алды? 300гө алдыңызбы? Насип кылсын, ака. 300 миң сомго алып тур, туугандар, ушу сешканы. Жабабыз. 300 миң сомго алып тур. Так. Эми мына жака өтөбүз. БМВнын баасы сизден баба? Канча баасы? 7,5 миң доллар. Объем 2 экен, 97-жылкы. 0555 менен 65 34 00. Жакшы. Родной пробег. Родной пробег. Краска кандай ба, краска? Частичный бамперлер. А, жакшы. Бамперлер эле болгон, а? Калгандары өзүнүкү. Мына ушундай салондорду көрүп атасыздар. Мына кышында сала турган экен да, а? Жылуу. А, жылуу болсо керек, а, жаман, а? А, таза кожа. Өтө жакшы. Мына, туугандар, салондар BMW. Бул BMW E39 беле? Капля деп коет, а? Биздин тил менен айтканда беле? Капля. Каплялардан мингиле, туугандар. Мына ушундай. Мерс 211 экен бул. Так. Мына да турат. Мына Одиссей чыгып кетти дагы. Ака, алдыңызбы? Же сатыла элекпи? Баасын айтып коюңчу. 450, номеруңузду айтың. 71 менен 47 72 15. 47 72 15, а? Жыл канча, объем канча? 2002 23. 2002 23 экен объем. 2002-жылкы 23 объем экен. Мынаны караңыздар, 300 миң экен, туугандар. Бул адаттагыдай Ешка унаасы. 300 миң сом. Жакшы экен, туугандар, караңыздарчы. Номерларды көрдүңүздөрбү? Байланыша бересиздер. Ой. Сизден ака? Салон жабык экен, механика экен, туугандар. Так, эми бул Mercedes Сешка унаасы 2000-жылы чыгарылган, 1.8 объем. Бунун баасы канча болду экен? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Машина канча сурап атасыз? 420 миң сом, а? Жакшы. Сешка жакшы экен. Кайерде жүргөн бул? Ошто эле, а? Анан номерларга байланышасыз, ака, болду. Мына номерлар. Чала бересиздер. Мына ушундай. Так, Мерс 210, бул 8,5 миң доллар деп атат. 99-жылы чыгарылган. Мына ушундай дискаларда экен. 55 менен 50 77 71, туугандар. Объем 2 экен. Так. Кеми канча болот, ака? 8,5 деп атасызбы? 8,5 миң, а? Сомо канча болуп калат экен бул? Сомун билбейм, кейс алабыз да. Сен көрөбүз, а? Мына ушундай салондорду байланышабыз, туугандар. Болду. Ошто эле жүргөн да бул, а? Ошто эле жүргөн машина экен. Так, мына ушундай. Ойбой, аккорд караңыздар, 5600 доллар экен, туугандар. Сомго чагып көрүңүздөр. 1.8 2002. 53 менен 41 88 88 деген номерлар. Адашпын. Этияттаңыз. Так. Так. Мерс 210, туугандар. Бул кургур. Кургур, кургур дейт, туугандар, буну. Ай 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 ай, караңыздарчы. 2001 3 2 экен, туугандар. Трассада жатасыздар жөн элечи. Газ тепкенде. 2508 менен 00 10 10 чалабыз. Азыр баасын билебиз. Баасы канча экен, ака? Мына бул Гур-гур эмес, туугандар, бул пыр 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 деп атат. Көрүп атасыздарбы, мындай звук чыкканын караңыздар. Мына. Гур-гур эмес да булчу. Ака, баасын айтып коюңчу. 10 000. 10 000 доллар, э? 10 000 доллар. Мына ушундай салондорду. Так, коробка автомат экен, Авангард салондорду көрүп атасыздар. Мынау кандай, ака? Бул тиктирилгенби? Мына ушундай. Сизденби өзү? Жакшы. Сүйлөшөбүз, ака, байланышабыз. Көрдүңүздөр да. Сүйлөшүш керек, алыш керек, анан бааны кылыш керек, туугандар. Эми мына жака өтөйлү. Мына жакта дагы 210дор турат. Так. Жанындагы 210дун баасы жазылып атыр, мына жака өтө берели, туугандар. Мында С класс турат, С класс. Кандай, жака, жакшыбы? Телефон жакшы? Mercedes С класс. Так, 2003 жылы чыгарылган бул. 0,550 менен 04 14 00, туугандар. 1.8 объем экен. Баасын билейин. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен машинанын? 6,5 миң доллар, э? Жакшы, 6,5 миң доллар, туугандар. Машина жакшы экен. Компрессор. Сүйлөшөбүз, көрөбүз. Анан алабыз. Ха? Мага бак. О. Машинабы? Болду, ака. Мына Самурай кимден экен, Самурай? Ох, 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 взглядты караңыздар, баягы. Багирадай эле карайт го мультфильмдеги. Так, бул 2004 жылы чыгарылган, объем 3, 508 менен 75, 67, 67. Баасы канча экен, таксыр? 7,5. 7,5 миң доллар, а? Сомго канча болуп калат? 500 канча болуп калат? 600 канча болуп та? 600. 85тен да курс. А, всё, түшүнүктүү. 600дүн кичине өдөсүз, а? Түшүнүктүү. Бул эми баягы 210дон кем албаса керек экен, а? Алса керек аны, а? Объему канча ошондо? 3, 3, 3, а? Жөн эле 3. 3. Охо, жакшы. Битти көрүп атасыздар, туугандар. Газ арттан кандай, ака, үндөр чыгабы? Бассаңыз. А, жакшы, жакшы. А, бул серьезный экен, серьезный экен, туугандар. Болду, болду, болду. Жана. Болду, болду, болду. Всё, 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 всё. Мына ушундай Самурай унаасы, туугандар. Фишкаларды көрдүңүздөр, битти караңыздар. Ала тургандар болсо азыркы мен айткан номерларга байланышасыздар. Мына ушундай кылып мине бересиздер. Чекчейтип, чекчейтип минесиздер, туугандар. Каягында бар экен машиналар дагы? Так, так. Мыналар кимден экен? Сизден бе, ака? Кимден болду булар? Мынау К5, а? Оптимабы? 2012 экен, 2.4 объем экен. 59 менен 70, 70, 78. Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Машина канча сурап атасыз? 10 000 доллар, а? Бул газбы? Бензин эле, а? Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Салондорду чекчейтип туруп, мына торпедаларды көрүп атасыздар, ушундай чехолдорго дап койгон. Салондор да жайында экен. Мына ушундай. Так. Каердагы? Канча Авантабы? Баасы канча Аванттын? Баасы 400 канча миң доллар? 9000 доллар кеми бар экен. 57 менен 05 04 13 1.6 объем 2011 экен. Мына ушундай. Сүйлөшүш керек. Анан көрүш керек. Салон жабык бака. Сал ачылбай атат го бул. Нарагынан барат окшойм. Всё, всё. Мына ушундай салондордо, туугандар. Көрдүңүздөр да. Сүйлөшө бересиздер. Так, мына жака өтөйлү. Ылдамкы бар. Мына Сэшка кимден болду экен? Mercedes Сэшка 3, 430 миң экен, 0555 менен 191 555 экен, туугандар. Объем 2 экен. Сэшка аттагыдай эле. Баасы канча экен, ака, Сэшканын? Баасын айтып коюң, ака, баасын. Баасы 430 миң болот. 430 миң, а? Боло турганыбы же? Кичине түшөсүз да, ака, сиз. Түшө турганын айтың кичине. Мен жокпу? Болду, болду, ака. Түшүнүктүү. 430 миң сом сүйлөшө беребиз, ака, байланышабыз. Мына Ешка кимден? Таза Ешка экен. Караңыздар. Ия, там говорим, мама. Ия, там говорим, мама дейсиң го мынаны көрүп алып. Так, мен баягы геопиканын ырын ырдай берсем, адеп эле жарашпай калышы мүмкүн, туугандар. Жылын көрдүңүздөр, баасына ээсине чалып көрөсүздөр, ээсине байланышасыздар. Анан мына бул жерде 210дордон үчөө, экөө турат, туугандар. Мына бул 210 мынасынан көрсөтөйүн, Авангард экен. Объему 3,2, 2000 жылы чыгарган, японец дейт. 0556 менен 00 06 08 дейт. Так, номерлары. Мына ушундай. Ассалому алейкум, таксыр. Баасы канча экен мунун? Баасын айтып койсоңуз. 550. Канча дейсиз? 550. 550, а? Жакшы, 550 миң сом. Салондор таза экен, э. Люк дагы бар. Көрүп атасыздар. Анан мына бул кимден экен, билбедиңиздерби? Так, бул 2000 жылкы экен. 3,2 экен бул дагы. 707 менен 62 76 81. Кече 10 деген. 10 миң доллар деп, а? 10 миң доллар деп турду булар. Мына ушундай. Көрүп атасыздарбы? Анан мына бул 211 кимден экен? Таксыр, сизденби? Японец 51 менен 55, 55, 47 экен. Мерс кимден экен, акалар? Баасы канча, ака? 10 миң, а? 10 миң доллар. 10 миң доллар.